Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Шоумен Актан Рыскелдиев: «Жубайымды канча жолу капа кылдым, ыйлаттым, дагы деле жанымда жүрөт, ага ыраазымын». Актан Арымкубат, режиссер: «Апамдан мени багып алдыңар беле деп эч убакта сурай алган эмесмин». Гүлнур Асанова Мальдив аралдарында саякаттап жүрөт. Бул аралдарды көрүүнү көптөн бери кыялданып келген. Кетма ыры менен таанылган өзбек ырчысы Азода Нурсаидова: «Рыспай Абдыкадыровдун ырын ырдап чыкканыма кубанычтамын». Бишкекте жаш жигиттердин мушташы өлүм менен аяктады. Чатак кыздардан улам чыкканбы? Орусиялык сулуулук сынактарында стилист болуп иштеген кыргыз жигитинин баяны. Актриса Таалайкан Абазова, мурунку маданият министри Алтынбек Максутовдун жубайы: «Жолдошум министр болуп турганда аскерде эле жүргөндөй болду». Жазгы авитаминоздон арылтуучу рецепттерди сунуштайбыз. Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.